революция кылгандарга же бир оңдойм дегендерге орунду бошотуш керек деген бир ой ичимде да пайда болду. Ошол учурда тил табыша албай калдым. Канатбек Исаев. Бетте анын дагы бир нерв жагынан да болду окшойт. Бираз бизге туура эмес мамиле кылып койду. Бул абдан катуу талаш талкуу болду. Абдан катуу. Президенттик администрация чейин кирилишип атып, анан кийин нараңаштык да. Экинчи жолу деле жардамчылар туура эле жазганда, өзү эле айткан. Бирок бул жерде эч кандай мындай күнөө, анан кийин бремени көргөн жокмун да. Биз мисалы Дастан Жумабеков ошол сөздү айтып алганда, биринчисинде келгенде ошентип айтып алганын өзү деле билген эмес. Келет мындай кандай формада келет айтып берсеңиз, мына WhatsApp'тан SMS жазабы деп же телефон чалабы, интуициялык формада келет. Ошол депутаттар бул президенттик аппаратка, президентке кайсыл менин кандай добушум жагат болду экен деп ойлоп эле өздөрү добуш берет көптөр. Мына гинекология боюнча маселе экен, мен муну билбейм. Урматтуу баланча депутат, мына мен сага доверенность, сен менин үчүн ордума эле эметип койчу, мен сага ишенем деп эле берип коюшат бири биринечи. Эгер добуш берүү укугун берип коет да, анан жана кнопканы бири бирине басып аткандын себеби ошо да. Эгер депутат барып туруп акча төлөп добуш алып аткан болсо, бука союп, жылкы союп добуш алып аткан болсо, ал кимдин алдында жоопкерчиликтүү? Ал шайланган күнү айтат, мен ушунун баардыгын сатып алдым дейт. Менин эч кимге карызым жок дейт. Мен мага керек болсо эл карыз деп ойлойт кээ бир депутаттар. Саламатсызбы көрөрман, 120 деген рубрикабыздын бүгүнкү коногу Жогорку Кеңештин пресс-службасынын мурдагы башчысы Ибрайым Нуракун уулу. Кош келипсиз. Саламатсыз. Сиз абдан узак убакыт пресс-службаны жетектедиңиз, дээрлик бүт чакырылышы бою 5 жыл. Бирок эле капыстан эле кызматты таштап кетип калдыңыз. Анын себеби так билинген жок. Эмнеге сиздин өзүңүздөн уксат? Себеби дегенде 5 жыл бою биз парламентаризм үчүн күрөштүк, ачыктылык үчүн, анан мыйзамдуулук үчүн, ошол парламентти элге жакындатуу үчүн болду. Анан 5 октябрдагы окуялар ар бир чиновникке, анын ичинде мага деле тийди. Себеби дегенде биз ошол чиновниктер, мамлекет кызматкерлери баардыгы текши жакшы иштегенде андай окуялар болбойт эле. Анан демек баягы моралдык деле укук болот экен. Себеби мына биз жакшы иштеген жокпуз да, эми жакшы иштегендерге, ошол балким революция кылгандарга же бир оңдойм дегендерге орунду бошотуш керек деген бир ой ичимде да пайда болду. Анан кийин ошол учурда ошондой да учур болуп калды. Парламент кетиш керек, бул парламенттин мөөнөтү бүттү деген. Анан менин деле мөөнөтүм бүттү. Мен 5 жыл бою иштедим. Эми мына 4-5 төрага болуп баратат. Эми дагы канча төрага менен иштешем деген ой келди. Сиз кеттиңиз, депутаттар калып калды. Мен кеттим, депутаттар калып калды. Бирок мен ойлодум, менин миссиям бүттү деп. Менин миссиям бүттү. Мен өзүмдүн баардык адистик мүмкүнчүлүктөрүмдү, тажрыйбамды колдондум. 5 жыл бою парламентти болушунча ачык көрсөтүүгө аракет кылдык. Болушунча эл менен жакындатууга аракет кылдык. Бардык колдон келген ишти жасадык. Бирок албетте жыйынтыгы өкүнүчтүү болду. Өкүнүчтүү болду. Бирок мен баягы кылган ишиме өкүнбөйм, бирок жыйынтыкка өкүнөм. Ошондо спикерлер шапкеде эле алмашып калбады беле ошол күндөрү? Мунун таасири болдубу сизге? Албетте таасири болду. Себеби дегенде спикер деген бул өтө чечүүчү адам парламенттеги. Бүт ошол парламенттин ишин жылдырып турган, парламентти туура багытка бурган адам ошол спикер да. Анан ал спикер дагы улам улам алмаша бергенде бул сөзсүз түрдө парламентаризмге, анын ичинде ошол аппаратка дагы таасирин берет. Демек спикер менен тил табыша албай калдыңыз? Жок, ошол учурда тил табыша албай калдым. Канатбек Исаев. Ал киши дагы өтө мындай бир кыйчалыш учурда спикер болуп келди. Өтө бир оор учурда келди. Анан албетте анын дагы бир нерв жагынан да болду окшойт. Бираз бизге туура эмес мамиле кылып койду. Мисалы ошол жерден мына аппарат, силер жакшы иштеп атасыңар, силерге рахмат дегенин ордундан бир майда чүйдө кемчиликтериңизди таап ушинтип туруп алды. Анан кийин мен ойлодум, эми бул спикер менен мен мурда жакшы элем депутат кезинде, мамилебиз, адамдык мамилебиз жакшы эле. Анан кийин бул спикер болуп көнгөнчө дагы 6 ай өтөт, анан 6 ай эс алып алайын андан көрө деп, анан өз чечимим менен кетип калдым. Бирок ортобузда өтө чоң талаш тартыш болгон жок.
Ал кишинин кыска убакытта кетерине деле көзү жетип турган, бирок ошого карабастан мен өзүмдүн баягы нервимди аядым, өзүмдүн убактымды, энергиямды аядым дагы. Жок, андан көрө башка жаңы инсандар келип иштесин, жаңы поколение алмашсын деп кетип калдым. Эми сиздин сөөгүңүз журналист, бир аз убакытка этиңиз чиновник болуп, ошол биринчи гана бул сиз үчүн тажрыйба да. Анан мамлекеттик машине сизди сындырдыбы же сиз мамлекеттик машиненин өзүңүзгө тиешелүү жагын кандайдыр бурдуңузбу? Эми көптөр ойлойт да, бул мамлекет, чиновник, анан кийин башкаруучулар дегенде эле баягы негатив ой келет да, бирок мен позитивдүү жагын айткым келет да. Мен мамлекеттик ушул кызматтан пайда таптым көп. Ушул мамлекеттик башкарууну ичинен көрдүм. Кайсыл багытка баратканыбызды көрдүм, кимдер бизди башкарып атканын, кимдер башкарганын, анан келечекте кимдер башкара тургандыгын болжолдуу түрдө мындай түшүндүм да. Анан кийин бул жерден баягы ошол мамлекеттик чиновник же болбосо президенттик аппарат, парламент, өкмөт десе эле баягы тескери, элдин пикири тескери болуп, эл жаман көрүп мындай ошондой бир оң көз карашта болбой жаткандыгынын себебин экенин дагы түшүндүм. Бирок албетте ал жерде мындай мамлекеттик аппарат мени сындырды же бир мага жамандык кылды деп айта албайм. Мага ушул парламентте иштеген мөөнөтүм абдан чоң тажрыйба берди. Мен дагы парламентке өзүмдүн болгон мүмкүнчүлүктү, тажрыйбаларымды бердим, болгон энергиямды бердим. Бирок ошондой эле парламент дагы, ошол мамлекет кызмат дагы мага чоң мындайча айтканда тажрыйба берди. Пайда таптым деп атпайсызбы? Биз билебиз, депутаттар 5 жыл ичинде абдан көп эле пайда табат да, өзүнүн байлыктарын жакшы эле өстүрүп алышат, бизнестерин гүлдөтүп алат, таасирлерин арттырып туугандарын кызматка коюп үлгүрүшөт. Сизде бул жагынан кандай пайда болду? Эми бул жагынан мен туугандарымды эч кимди ишке орноштура алган жокмун, бирок 5 жылдын ичинде мен ошол депутаттар менен журналисттердин ортосундагы мамилени жакшырдым, элдин ортосундагы байланышты жакшырдым. Анан кийин парламенттин ачыктуулугуна салым коштум. Мисалы ошол залдардагы жана камераларды, түз эфирлерди, кийин ошол фракциялардагы түз эфирлердин баардыгын уюштурууга жетиштик да. Ошол камераларды эл аралык донорлордон алдык, өзүбүздүн парламенттин бюджетинен алдык. Ошентип атып баягы ошого жеткиздик. Ар бир депутат менен тренинг өткөрүп чыктык, мындайча айтканда. Ар бир депутат ошол элдин алдына чыгып сүйлөш керек, элге жооп бериш керек деген нерселерди берип чыктык да. Анан мен ошондой бир көп эле эки жактуу пайда болду десек болот. Сизде ошол парламенттин жыйындан акчалай жагынан пайда болгон жок. Себеби дегенде мен мисалы ошол мамлекеттик кызмат алган зарплата эми албетте бул медиктердин, мугалимдердин айлыгынан жогору. Бирок мен мисалы мурда BBC'де алган же бир башка уюмдарда иштеп алган зарплатаман 10 эсе, 20 эсе төмөн да. Анан мисалы эмгек акы жагынан мен пайда көргөн жокмун. Бирок жетип атты. Жетип атты бирок. Себеби деген ошол зданиядан чыкпасаңыз жетет да. Анан дал ошол баардык жыйындарды түз эфирде көрсөткөн үчүн сизге депутаттар нааразы болгон учурларда болгон жаздыңыз эле. Анткени күн сайын эле көрсөтүлө берип, кимиси мурдун чукуйт, кимиси туура эмес сүйлөйт, кимиси сөздөн жаңылат, кимиси башка кылат. Билдим анан эл сындап турду да, туурабы? Ошондой башында депутаттар көп мындай таасирдүү депутаттар дагы, фракция лидерлери дагы эмнеге ушул түз эфирдин кереги бар? Бизди ансыз деле эл жаман көрөт, мындан кийин деле жаман көрөт, буга чейин деле жаман көрөт, деги эле жакшы көрбөйт бизди. Андыктан эмне кыласыңар ушуну сүйлөп, анан кийин бирөө жаңылыш сүйлөп алат, бирөөсү туура эмес окуп алат, бирөөсү мындай туура эмес бирдемкени көрсөтүп алат, анан ошонун баарын көрсөтүп, ан сайын жаман көрсөтүп эмне кыласыңар деген пикирлер башында эле айтылган. Бирок эми биз ошентип өнүгөбүз да, ушул каталарды көрүнүп айнектин ичиндегидей болуп депутаттар жүргөндө ошол жерден түз жүргөндү үйрөнсүн биринчи. Анан кийин элге чыкканда дагы ошондой баягы телевиденияда ар дайым камера болгондой болуп жашасын депутаттар, ошого үйрөнсүн. Келет болочоктогу депутаттар да ошого үйрөнсүн. Анан оңой эле ушуга жетише алдыңызбы? Ошондой бир ачык жеке турмушу дагы, мамлекеттик кызматы дагы бүт баары ачык болуш керек. Тапкан байлыгы дагы бүт баардыгы ачык болуш керек. Мына ошого үйрөнүш керек деген ошол бир аргументтерди айтып
ошол учурдагы жетекчилерди макул кылдык да. Макул кылып, бул абдан катуу талаш талкуу болду. Абдан катуу. Президенттик администрация чейин келишип атып, анан кийин нараңаштык да. Анан кийин ошол учурда мына Асылбек Жээнбеков, эми азыр мисалы Асылбек Жээнбеков десе көптөр терс пикирде. Ушул эле бардыгын талкалады депчи. Бирок ошол учурда парламенттин ачыктуулугуна, ошол камералардын орнолушуна, мына парламенттин могу пирамида телеканалынан түз эфирге чыгышына Асылбек Жээнбековдун, анан Чыныбай Турсунбековдун ушул эки спикердин салымы абдан чоң. Депутаттар акыркы чакырылыш, мына аквариумдун ичиндегидей көрүнүп калган үчүн элге абдан мындай билимсиз, компетентсиз, принципсиз көрүнөбү? Мурунку созовторго, мурунку чакырылыштарга караганда алсызыраак сезилеби же чынында эле ушундайбы? Сиздин бааңыз ичинен көрдүңүз да. Ошол түз эфирлер ачыктуулук, ошол чындыкты көрсөттү элге. Мурда советтер союзу учурунан бери, легендарлуу парламенттен бери, мына Медеткан Шеримкулов мени калп айттырбайт. 350 депутаттын 50 эле сүйлөгөн. Калган 300 балык депутаттар болгон да. Мисалы азыркы учурда ошол легендарлуу парламенттен каза болду деген кабарлар келет парламенткечи. Баланча депутат, легендарлуу парламент депутат. Бирок тааныбайт эч ким. Анткени ал учурда сүйлөгөн эмес, өзүнүн бизнесин кылган депутаттар ошол учурда деле болгон да. Андан кийинки чакырылыштарда да андайлар болгон. Бирок айырмасы ошол. Ошол учурдагы телеканалдар, ошол учурдагы пресс-служба, парламенттин пресс-службасы, ошол учурдагы парламенттик кабарчылар жакшы жагын гана көрсөткөн элге. Жакшы жагы. Монтаждалып көрсөтүлгөн. Төрөгө жаңылып калса монтаждап көрсөтүшкөн. Депутаттар жаңылып калса монтаждап көрсөтүшкөн. Ошондой болуп келген да. Азыр чындык ачыкка чыкты. Бирок бул депутаттардын күнөөсү деп да айта албайбыз да. Бул элибиздин абалы. Бул депутат жана маяне деген чыкмак эмес да ал учурда, э? Чыкмак эмес. Депутат бул сөздү, депутат бул коомдун эле күзгүсү да. Эл кандай болсо депутат деле ошондой. Элден айырмасы жок. Эми ушул жерде баша ошол сөздү Франкфурт жана маяне деген эки жолу айтылат да. Анан ошол жардамчылар жазып берип коюптур депчи. Демек жардамчылардын арасында дагы бар да ошондой, э? Жардамчылары жазып берип коюптур деген менин оюмча калпыс сөз. Өзү эле айтты. Экинчи жолу деле жардамчылар туура эле жазган да. Өзү эле айткан. Бирок бул жерде эч кандай мындай күнөө, анан кийин бремени көргөн жокмун да. Биз ал мисалы Дастан Жумабеков ошол сөздү айтып алганда, биринчисинде келгенде ошентип айтып алганын өзү деле билген эмес. Тияктан соцсеттен, телеканалдардан муну аябай шылдыңдап атканда Дастан Жумабеков эртеден таңкы саат 9:00 кечки там 6-7:00 чейин заседаниены алып барган. Ал эрте менен бир 2 секундтун ичинде айтылган сөз. Ал унутуп деле калган. Кечинде ошол жумуш бүткөндөн кийин кирип, сиз момундай жаңылып калдыңыз, элдин баары шылдыңдап атат. Эмнеге жаңылып калдыңыз дегенде, а мен ошондой сөз айтып алдымбы деп көзүн бакырайтып, мени карап отурган эсимде да. Анан урматтуу төрага, мына бул деген момундай сөз, бул мындай деген шаар. Бул жерге сиз бара элексиз, кийин барып келели. Эмкиде туура окуңуз десем, болуптур эмкиде туура окуйм деп туруп, эмкисинде да жаңылып калып атпайбы? Анан эми ал баягы чоң күнөө эмес да. Бизде эл ошону туура эмес күнөөдөй кабыл ала албадыбы? Ал шаарды көрбөсө төрага, ал шаарда бизнес кылбаса, ал шаарга өмүрү барбаса, айылдагы 12 баланын бири болсо, мисалы айылда тиги 5-чи эле класска чейин окуган айылда окуса, ошондой болсо. Анан коомчулук, анан кийин ал каяктан Франкфурт жана Маяне деп айтып алганы, мисалы нормалдуу эле көрүнүш. Андан коомчулук башка да сөздөрүнөн, башка кыймыл аракеттеринен мындай өөн таап, анан ошонун өзүн билимдин көрсөткүчү катары сыпаттоолор дагы чыкты да. Буга каршы эми мисалы бизде эң билимдүү башкаруучулар болду. Аскар Акаевден билимдүү адам барбы? Биздин мамлекетте азырга чейин жок да. Аскар Акаев дүйнөлүк деңгээлдеги билимдүү, грамотный, окумуштуу. Азырга чейин аны баалашат да. Анан кийин мисалы ошол билим мамлекетти өнүктүрүүгө жардам бердиби же артка кетирүүгө жардам бердиби? Билимдүүлүк менин оюмча баягы билимдүү болсо эле мамлекет башкаруучу мынтип туура сүйлөсө, шаарлардын артын туура айтса, анан орусча туура сүйлөсө, анан англисче жакшы сүйлөсө эле мамлекет оңолуп жиберет деген бул жаңылыш түшүнүк.
Başkaruvçu жүрөгү таза болуш керек да, ыйманы таза болуш керек. Анан кийин өң болот. А болбосо ал мына билимсиз экен, анан мол там соотечественники деген сөз туура эмес айтып алыптыр, же маяне деп айтып алыптыр деп эле антип эле мынтип өзүбүздүн адамдарды, өзүбүздүн атуулдарды баса бере турган болсок, артка эле тарта бере турган болсок, анда өнүкпөйбүз. Эми бул эле сөздөн эмес, башка да маселелерден улам ошол эле жакындагы конституцияга байланыштуу талкууларда дагы көрүп атпайбызбы? Конституцияны ошол өздөрү талкуулап колунан өткөрүп аткандар толук окуп чыккан эмес деген кинелер айтылып атат. Андан башка көп эле. Конституцияны ошол талкуулап аткандардын деле көбү окуган эмес. Мен деле окуган эмесмин. Ошол жердеги депутаттардын көбү деле мисалы дал ошол депутаттар жөнүндө да, анткени жоопкерчилиги зор да. Али буга чейин деле окуган эмес эч ким. Ошол баягы конституцияны түшүнгөн, ошол түзүмүн түшүнгөн, башында турган адамдар гана ошолордун ортосундагы талаш да бул. Болбосо конституцияда эмне талаш болуп аткан жөнөкөй адамдардан сураңызчы, эч ким деле билбейт. Билбейт. Азыр мисалы жөнөкөй көчөдөн сураңызчы, бул конституциянан конституция деп талаш болуп атып бирок окуган эмес деп жөнөкөй адамдардан сурасаңыз, алар айтат: эй эме келишпегилечи, садырга мүмкүнчүлүк берели дейт. Көптөрү азыр деле ошондой пикирде, туурабы? Ошондуктан бул жерде ошондой бир жанагындай жаңылыш сөз, анан кийин бир окубай калган нерсе эмес, талаш башка багытта болуш керек деп ойлойм да. Башка багытта. Ошол адамдарга туура, жалпы элде эл билимдүү болсо, эл сабаттуу болсо, эл ошол өзүнүн укугун билсе, эл туура депутатты тандаганды билсе, депутат дагы эртең конституцияны окуп, мыйзамдарды каталарына чейин окуп, орфографиясына чейин окуйт. Бул маселеге дагы келебиз, шайлоо системасы боюнча. Анан кийин эме сурайын деп атканым, билим жагын сиз айттыңыз, принциптүүлүк маселеси болуп атат да. Жакында депутаттар бул конституция президенттик башкарууга алып келерин билип туруп, ошого жол ачкан референдумду дайындашты. Анан 4 жыл мурда эле парламенттик башкарууну күчөтүп, премьердин бийлигин күчөткөн, азыркыдан карама каршы таптакыр системага макулдук берген эле ошол эле депутаттар, ошол эле фамилиялар да. Сиз баш чайкадыңызбы же бөлүнүп калдыңызбы? Мындай да, бул парламенттик башкаруу деген бул кыргыздын кыялы. Чынында парламенттик башкаруу деген бул эл жагына келбейли, мааниси эмес мына ушул принциптүүлүк маселесине келгенде. Принциптүүлүгү кайсы принципти айтасыз? Сиз баш чайкадыңызбы же көнүп калдыңызбы? Мисалы 2016 жылы Атамбаевдин басым астында ал сунуштаган конституцияга жол ачышса, азыр Жапаровдун басым астында ал демилгелеген. Эми баш чайкаган жөнүндө айтып атсаңыз, мен 2020 жылы эмес, 2015 жылы эле баш чайкагам. Ошол парламентке келип алгачкы иштеген бир 2 айдын ичинде эле мен көрүп, депутаттардын, фракция лидерлерин, партия лидерлеринин оюн, кадамдарын көрүп алып, ошондой эле баш чайкагам. Бирок эми баш чайкоо менен жашоо бүтүп калбайт да. Ошол күрөш акырындык менен болуш керек. Акырындык менен алдыга жылыш керек. Мен ошондой көз караштамын да. Анан 2020 жылы эле биз тиги 19 кылымга аттап кеттик, артка кетип калдык деген туура эмес. Негизи бул жанагы парламенттик башкаруу толук мындай парламенттик башкарууну кыргыздар көрө элек да, Кыргызстан көрө элек. 2015 жылы деле көрө элек аталышы парламенттик башкаруу, бирок көрө элек. 2011 жылы аталышы парламенттик башкаруу же көрө элек. Себеби дегенде баардыгы бир жерде эле чечилип келген. Азыр Садыр Жапаровдун бийлиги эмне кылып атат? Ошол эле нерсени мыйзамдаштырып атат. Ошол эле баардыгын мен өзүм чечем деген нерсени Садыр Жапаровдун бийлиги мыйзамдаштырып атат. Мурда мисалы президенттик аппарат жасап, президент жасап туруп, бирок парламентке күнөөнү оодарып койчу, премьерге оодарып койчу. Азыр эми жоопкерчиликти да чогалып атат. Балким бул туура. Аны мезгил көрсөтөт албетте. Убакыт көрсөтөт. Ибрайым мырза, мына ушул маселеге акырындап эле келип калдык ушул суроого. Өзү көп маселелерде депутаттарга добуш берүүнүн угун чечүүдө президенттик аппараттан кандайдыр бир буйруктар келет же ушундай тапшырмалар келип, анан ошону айтканын аткарат деп. Бул эми ачык эле жашырын болбой калган маселе. Кантип келет мындай, кандай формада келет? Айтып берсеңиз, мына WhatsApp'тан SMS жазабы же телефон чалабы? Интуициялык формада келет. Ошол депутаттар
Бул президенттик аппаратка, президентке кайсыл менин кандай доошум жагат болду экен деп ойлоп эле өздөрү доош берет көптөр ошондо. Булар эмнени каалап атыптыр? Тиги жогору жактан эмне деп атышыптыр деп эле өздөрү бири-биринен сурап эле, а мындай деп деген турбайбы деп келет. Кээ бир нерселер албетте. Кээ бир нерселер а мындай деп өтүнүч айтылып калышы ыктымал да, бирок мен андайды көрө элекмин. Бирок угуп жүрөм да. Мисалы кандай форматта телефон чалабы? Бул боюнча мындай добуш берип койгула же муну колдоп койгула деген өтүнүч болуп калат деген угуп жүрөм да. Түнү менен депутаттарга жолугуп, оюн өзгөртүп, мындай добуш бергиле деп чыгып. Мен андайды көрө элекмин. Түнү менен мынтип жок. Андай жок. Балким баягы фракция лидерлери менен ошондой консультациялар болот. Ушундай муну колдоп койгулачы, анан силердин кийин муңарды колдоп коёлу дегенчи. Ал деле соодалашуу түрүндө болот да. Көпчүлүк учурда. Даже оппозициялык фракция лидерлери менен соодалашуу түрүндө. Мен силердин муну мыйзамдарды колдоп коёюн, силер биздин бул мыйзамыбызды колдоп коёлу. Эми бул деген Америкалык конгрессте деле бар андай нерсе. Албетте, албетте. Анан кийин бул нерселер бизде деле бар. Бирок жанагы колубутун бурап, анан ушуну добуш бербесең мен сени камайм деген жок андай. Балаңды кызматтан алам же ушуга добуш берсең коем кызматка деген сыяктуу. Эми бизде мамлекеттик кызмат ошол баласын кызматка орноштуруп алган депутаттын деле ошол мамлекеттин айлыгына ошол баласынын ордуна муктаждыгы жок. Таасир да. Бийликтин таасири. Таасир деген карьера болсо ошондой сезилет да. Ошондой сезилет. Көптөр мисалы мен билем да депутаттар бала чакасын эптеп орноштуруп алат да. А балдар бир аз иштегенден кийин атап ушерге ушундай аз зарплата менен мындай начальник менен кыйналбай эле кетейинчи, сиздин фирмаңызды эле башкарайынчы деп кетип калгандар толуптур. Ал депутаттын фирмасы сырттан ошондой сезилет. Депутаттын фирмасы ал ошол мандатты кармап турганда өсүп, өнүгүп гүлдөйт. Мен андай деле мен андайды көргөн жокмун да. Балким ошондой, балким ошондой. Бирок мен мындай өз көзүм менен көрүп, ошол бир депутаттык мындан пайдаланып мындай бизнеси гүлдөгөнү байкаган жокмун. Мисалы Камчыбек Жолдошбаев бир нече созывтан бери депутат, белгилүү депутат. Анан ал болсо мына Беш Сарынын маңдайындагы жолду оңдоп койгулачы, анан тигини карагылачы деп эле өкмөткө маселе кое берет. Мына тетиги эмени көмүр кечени көмүр кенди карап койгулачы депчи, бирок карабайт да. Значит, баягы эл тең эле карап атат. Анан депутаттын таасири болгону ошондо да жанагыл өкмөт баягы отчет берип келганда өкмөт күзүндө отчет берет, жазында отчет берет. Кээде мындай башка чукул жыйындарга келип калат. Ошол учурда булар өздөрүнүн баягы айылындагы жол болот, мектеп курулуш маселеси болот, социалдык объектилер. Ошолор боюнча маселелерди тездетип алат да. Анан кээ бир учурда мына Ак Талаага окшош депутаты жок аймактар болуп калат. Ошолордун иши бүтпөй калат да. Ошолордун баягы мектеби токтоп туруп калат. Баягы депутаты бар айылдыкы батыраак жылып кетет, себеби тигил акчаны алып туруп тияка буруп коюшат. Ошол да депутаттын зыяны ошол. Депутаттын зыяны ошол жалпы бюджеттеги акчаны өз жакка тартып кетет. Сиз жогорку кеңеште иштеп жүргөндө алардын көбүнесе жаманын жашырып, жакшысын чыгарып мындай ыңгайсыз учурдан алып чыгып кетчүсүз да. Азыр деле мага депутаттарды коргоп аткандай сезилесиз. Мен алардын жаманын жашырган жокмун да. А жакшы кылып деле мактаган жокпуз биз. Байкасаңыз, ошо нейтралдуу эле берип аттык да. Журналисттерди алып келип, аларга ачыктуулук берип, биз дагы ошо журналисттер менен тең иштеп, ошондой эле ыңгайсыз суроолорду аларга берип, ошондой эле маселелерди көтөрүп, депутаттарга дагы бир оппозиционердей көрүнүп аттык да. Анан мени тиги тамашалап айтып койчу, BBC деп койчу сразу элечи. А муну BBC бул батыштын акырынан эметиги айлык жеген эме инсан айтпагыла муну менен сүйлөшпөгүлө деп тамашалашып калат эле депутаттарчы. Депутаттар деле жеп атпайбы? Бирок батыштын тренингтеринен өтүп атат, батыштын технологияларын техникаларын колдонуп атышат. Туура, өздөрүн жегенин эсепке албайт да. Анан кийин ошон үчүн бул жерде мен баягы алардын жаманын жашырып дегенге кошулбайм да. Анан кийин бирок жакшысын деле айтып мен андай билбейм да. Мынтип жакшылап бир депутаттарды мактап бир көкүлөткөн андай учурлар болгон эмес да. Баарына эле тең караганбыз, тең караганбыз. Анан бир эле мисалы өзүмдүн бир аз эле бир кемчилигимди айта алам. Биз төрага менен иштешкендиктен, төрага мен төрт төрага менен иштештим да. Ошол төрагалардын албетте
төрага жалпы парламенттин кызыкчылыгы төрагага байланыштуу да. Төраганын иш аракети. Албетте төраганын кызыкчылыгында кээ бир нерселерди иштедик. Бирок ал жерде да бир жаман нерсени жашырып койдук деп айтпайбыз. Мисалы Дастанбек Жумабеков атка мине албай калган видеосу чыгып кетти эле. Биз аны эми атка мине албаган бул ар бир эле кыргыз жигити кээде атка мине албай калат дегендей чоңураак видео чыгарып койдук мисалы да. Ошол сыяктуу нерселер болуп атты да. Жалпы мисалы парламенттин ремонтуна чыгымдары боюнча бир сындар айтылып атканда биз ошол нерселерди коргоп койдук. Ооба, парламентке мындай-мындай чыгым керек. Бул парламент, мына президенттик администрацияны деле карагыла алардын чыгымын деген, өкмөттү деле карагыла, кечке эле парламентке асыла бербей деген нерселерди албетте айттык. Бирок жеке депутаттын кызыкчылыгы үчүн, жеке бир депутаттын кызыкчылыгы үчүн мен бир дагы андай иш кылган жокпуз да. Чыгым маселеси боюнча мына ушул депутаттардын абалын телевизордон көрүп турган эл буларды азайтып эле салбайлыбы, же мындай таптакыр эле парламент жок болбойбу дегенге чейин радикалдуу ойлор болот. Бирок ушулардын санын кыскартып салса ушуларга көп акча кетип атат деп айтканда сиз каяша жооп жаздыңыз. Кыскартса, ашып барса 200 миллион сом кыскарат депчи. Бул эми азыр 3 миллион долларга жетпеген акча. Анан тескерисинче көбөйтсө эмне болот? Дагы деле ушундай эле сынуккан, дагы деле ушундай аябай жаман сөздөр жабышкан парламент келбейби? Менин оюмча депутаттардын санын өтө кыскартып ийген дагы туура эмес, өтө көбөйтүп ийген да туура эмес. Анан кийин алардын маянасын, чыгымдарын дагы өтө кыскартып ийген да туура эмес, өтө көбөйтүп ийген да туура эмес да. Мисалы 2015 жылы Республика партиясы ошол менин оюмча өздөрүнүн депутаттарына деле фракция лидерлерине деле айтып жүрдүм да, популисттик кадамга барып коюшту да. Мисалы эмелерди жанагы бирден жардамчыны кыскарталы, анан кийин айдоочуларды кыскарталы деген нерсе болду да. Анан кийин иликтеп келсем бир 10-20 миллион сом жылына үнөмдөшүптүр да. 10-20 миллион сом деген бир мыйзамдан ката кетип калса, бир мыйзамдан жарым миллиард тиги сомдук ката кетип калат да. Мисалы жанагы уундар боюнча турабы, мөңгүлөр боюнча, экология боюнча, мына эле жанагы бензин боюнча турабы, мамлекеттик налогдор боюнча, биздин ушундай экономикалык нерселерге, инвестиция боюнча нерселерге ошондой бир туура эмес лоббисттик же болбосо ошондой бир тескери зыян берген мыйзамдар келип кала турган болсо, анда миллиарддаган акча адамдарга да келет. Туристтердин туризмге зыян берген мыйзамдар болгон мисалы. Анын үстүнө мисалы ошол учурда жанагыл депутатка экинчи жанагы юрист жардамчы жетпей атты да. 5 жыл бою жетпей атты. Мен көрүп турдум да. Депутаттар юрист эмес да. Алар мыйзамды түшүнбөйт, алар окуса деле түшүнбөйт. Жанындагы ошол экинчи жардамчы юрист ошол түшүндүрө турган ошол да. Депутатты депутат кылып аткан, парламенттин деңгээлин көтөрүп турган ошол биринчи кезекте депутаттын жанындагы экинчи жардамчы юрист. Анан дагы бир ошол парламентти көтөрүп турган бул аппарат. Парламенттин аппараты да, ошол парламенттин жүгү. Анан жүктүн баары аппаратка калды дагы, ал жанагы депутат иштебей эле калды да 5 жылчы. Бул анан кийин 20-30-40 миллион сом үнөмдөдүк 5 жыл бою. Бирок менин оюмча жүздөгөн миллион зыян тартты. Бунул жанагындай бай бизнесмен депутаттарга эч таасири жок, ал эми айлыктан гана көз каранды болуп жашаган депутаттар. Албетте. Ошондой болду да. Кээ бир депутаттар өздөрүнүн айлыгынан юристтерди жалдап атышты. А бай депутаттар өзүнүн зарплатасын берип эле экинчи юристти баары бир кармашты. Байрак фирмасы бар андай мындай депутаттар ошондой кылышты. Анан такыр парламентаризм менен, мамлекеттин өнүгүүсү менен, эчтеке менен, өзүнүн депутаттыгы менен деле иши жок депутаттар болуптур. Мамлекет меникин жардамчы кыскарды деп эле коюп койду. А бирөө калды, бир жардамчы. Ал жөн гана чай ташыган, документтерди иреттеген жардамчы. Жыйындар залында көп учурда биз абдан аз депутат отурганын көрөбүз. Бир депутат тура калып, ар кимдин компьютерин басып добуш берип жүргөнүн көрөбүз. Анан таптакыр ошол жыйындар залына келбей, жумушка келбей, мындай сизди ашкере таң калтырган депутаттар барбы? Мен түшүнбөйм да, мамлекеттин бир эң жогорку кызматына келип анан кийин
ошондой мамиле. Бул нормалдуу көрүнүш. Биз Латвия, Литвадагы парламенттерге бардык. Ал жерде деле аз эле адам отуруп атты. Турциянын парламентине бардык. Ал жерде деле аз эле адам отуруп атты. Мындай депутатты айдап келе тургандай адам эмес алар. Аларды мынтип отургула деп бирөө эме кыла албайт, кыйнай албайт. Алардын өзүнүн эркиндиги бар. Жыйындарга келбесе деле ошол эле мыйзам деле жазбаган, өзүн шайлоочулар дил менен деле иштешпеген, кабинетине деле келбеген депутаттар бар да, мындай айтканда мандат гана. Мандат деген калканчык. Эми ошону эл чечет да. Ар бир шайлоо учурунда ошондой мисалы жыйындарда сөз сүйлөбөгөн, мыйзамды чечпеген, эл менен жолугушпаган, эл менен иши жок, журналисттер менен иши жок депутаттарды кийинки шайлоодо эл айтат. Биз сени тааныбайбыз. Ошондой учурлар болду да. Мисалы, кээ бир депутаттар мага келип айтып атты да, биз регионго бардык сүйлөшүгөчү. Анан эмнеге сен телевизордон чыгып сүйлөбөй атасың деп эл сурады. Бизге жардам берчи, биз телевизордон чыгып сүйлөлчү деп айткан деле депутаттар болду да. Ошентип баягы бул депутат деген ошол процесс учурунда өнүгө турган адам. Ал жөн эле депутат дегенде биз ойлоп атабыз бир жогорку деңгээлдеги бир даяр келет деп. Элита деп ойлоп атабыз да. Жана Кожобек Кырсыбаев айтпады, биз элитабыз депчи. Алар элита эмес, алар эл эле. Элдин бир катмары да. Эл шайлаган адам. Депутат менен сүйлөшсөңүз жөнөкөй эле мындай эле. Депутат жөнөкөй эле, карапайым адамдай эле, ошол ой байоо алар делечи. Алар деле ошондой жөнөкөй эле адамдардай да ойлойт. Ошондой эле жейт, ошондой эле ойлонот. Ошондой эле да. А биз баягы сырттан караганда журналисттер, интеллигенция, башкалар айтып атпайбы? Депутат мындай болуш керек деп. Депутат ошол жөнөкөй элдин ичинен чыккан жөнөкөй эле адам болуш керек. Бирок ал маанилүү мамлекеттик, мамлекеттер аралык маселелерди ратификация кылат. Башка өлкөлөргө барып, кыргыздардын атынан сүйлөйт же учурашат же бир маселелер жактайт сүйлөшүүлөрдө. Анан ошого ылайыктуу болушу керек эмеспи? Албетте. Анан сиз эл өзү тандап деп атасыз да, бул жерде эл кантип тандайт? Бардык партияларда, талапкер партияларда ошондой адамдар бар да. Кантип тандайт? Ошол эл айла жок. Ошонун ичинде мисалы азыркы парламентте биз ошо пресс-службада иштеп жүргөндө иликтөө жүргүзгөнбүз. Соц сетте ким активдүү, телевидениеде ким активдүү, гезитте ким активдүү, ким эл менен жолугушат. Бир 30-40% керек болсо кээде 30%ке деле жете албай калат. Мындай ошол депутаттар активдүү да. Калган 70% ошо белгисиз. Эмне кылып атканы, заседанияга келип атабы, келбей атабы алар белгисиз да. Анан буга чейинки чакырылыштарды иликтеп көрсөк деле ошондой да. 30-40% жеткен учурлар болот, 50% жеткен учурлар болот. Бирок андан ашпайт да. Ошол активдүүлүк. Шайлоочулардын активдүүлүгү деле ошондой болуп атпайбы? Мисалы 50%ке жетпей калып атпайбы шайлоочунун активдүүлүгү? Ошол депутаттын активдүүлүгү да ошондой. Добуш бергенде да ошондой, сүйлөгөндө, катышканда да ошондой. Депутат түшүнбөгөндөн кийин мен бул маселени түшүнбөйм. Мен билбейм бул маселени. Мына гинекология боюнча маселе экен, мен муну билбейм. Урматтуу баланча депутат, мына мен сага доверенность, сен менин үчүн ордума эле эметип койчу, мен сага ишенем деп эле берип коюшат бири биринечи. Тиги добуш берүү укугун берип коет да. Анан жана кнопканы бири бирине басып аткан себеби ошо да. Кээде бир фракциядан бир эки эле депутатка тың депутат болот. Постоянно келип минтип отурган, постоянно сүйлөгөн 2-3 эле депутат болот. Ошол бир фракция бардык ошолорго берип коет да. Эми алар ушулар билет, ушулар эле отурсун, ушулар биздикин бассын деп эле коет да. Бүттү. Бул ишке шалакы мамиле деп эсептебейсиз? Шалакы деп эсептебейм. Себеби дегенде алар өзү билбейт да. Ошол депутат келип отурганда деле, мисалы 18 депутаты бар фракция дейли, ошол 12 депутат келип отурганда деле алар берки бешөөнүн пикирин сурайт да. Сен билесиң го кайсыга басалы дейт. Анан алар айтат, могул биздин пикирибиз мындай, могул туура дейт. Анда туура деп туруп ошону басат да. Анан ошентип отуруп башында ошентип иштешет. Анан кийин баягы көнүп калгандан кийин минтет, эми мен барсам деле сен айткандай басам, мына доверенность сен деле басып кой дейт да. Эмнеге бул шалакылык эмес? Мисалы бул абдан системалуу болуп кетип атпайбы? Эми сиз абдан тар багытты көрсөттүңүз гинекология деп, бирок ал эмес, башка деле мисалы Кыргызстандын, бирок мыйзамдын өтө керектүү мыйзамдын маселелеринде деле жок да. Албетте бул эми жоопкерчилик маселеси. Жоопкерчилик ошондой, жоопкерчилик баардыгында болуш керек да. Шайлоочуларда болуш керек. Баардыгы эле активдүү, туура, билимдүү депутаттар шайлаш керек. Акчалуу эмес, баштуу депутаттарды. Акча албай. Акча албай шайлашы керек.
Makul. Anan al андай шайланып келгендер тиги жердеги жоопкерчиликтүү мамиле көрсөтүлөт. Эгер депутат барып туруп акча төлөп добуш алып аткан болсо, бука союп, жылкы союп добуш алып аткан болсо, ал кимдин алдында жоопкерчиликтүү? Ал шайланган күнү айтат, мен ушунун бардыгын сатып алдым дейт. Менин эч кимге карызым жок дейт. Мен мага керек болсо эл карыз деп ойлойт кээ бир депутаттар. Анткени мен көпүрө салып берип атам, мектеп салып, мечит салып берип атам. Эл мага карыз. А мен кимге карызым? Мен мамлекеттин айлыгы, мамлекеттин 20 000 сом мен мынакей деп туруп эле кайрымдуулукка 1 миллион сом салып коёт. Мына мен кутулдум деп коёт. Мага мамлекет карыз деп коёт кээ бир депутаттар. Ошондуктан ошол бардык нерсе элдин өзүнөн башталат да. Эл шайлоочулар жоопкерчиликтүү мамиле кылса, коомчулук, интеллигенция, журналисттер ошол бардык нерсеге жоопкерчиликтүү мамиле кылса, ошентип өнүгөт да. Биз баягы бир кыялыбыздагы нерсени күтүп атабыз да. Эч качан андай биз кыялыбыздагыдай парламент жакынкы 10-20 жылда болбойт да. Жок, бирок биз курганга аргасызбыз да. Себеби дегенде маанилүү маселелерди чечкенде парламенттен өтөт, э? Мисалы, тыштан чоң кредиттерди алуу маселеси болот, же бир чоң объектилерди бирөөлөр менен келишим кылып куруу маселеси болот, тышкы карызды көбөйтүлөт анын арты. Анан ушундай маселеде депутаттардын билимдүүлүгү, принциптүүлүгү өтө зарыл болот да. Зарыл. Анан эл ошол депутаттардын эл тандаганда да. Эми ушул жерден партиянын ичинен эле баягы бүкүлү кетип калып атат, иргелбей, иргеп тандайлы деп. Азыр бир тарабы жанагыл бир мандаттуу шайланып келсин деп сунуш киргизип атышат. Андан сырткары преференциалдык болсун. Партиянын ичинде ар бир талапкердин фамилиясына дагы добуш берилсин деген болуп атат. Сиз парламенттин ичинде жүрүп кайсы жолду эффективдүү деп көрүп атасыз? Эми азыркы ошол сунушта баткан өзгөрүүлөр менен биз аябай сабаттуу деңгээли жогорку парламентти ала албайбыз. Анткени ошол преференциалдыкта деле, жанагы бир мандаттууда деле ушул эле депутаттар келет да. Акчалуу депутаттар, баягы жылкы сойгон, бука сойгон, көпүрө салган депутаттар келет. Анан кийин бул оору бизде көп жылдардан бери бар да. Көп жылдардан бери. Акаевдин учурунан эле бери бар да. Акаев мисалы ошентип айтканда акчасын ала берер эле, бирок башканы шайлап салгыла деп ошондуктан жаны кашайгандан айтканда. Бул маселе бар. Ушундан улам баягы депутаттардын жанагы сиз айтып аткан маанилүү стратегиялык маселелер бар го. Эл аралык деңгээлдеги келишим болобу, чоң мамлекеттик деңгээлде элдин тагдырын чече турган маселелерде менин баамымда ошол президент болобу, өкмөт болобу кийлигишип келген да. Бул депутаттардын колунан келбейт. Булардын деңгээли жок, булар жоопкерчиликсиз, булар баягы акча менен өтүп келгендер. Булар ушундай маселелерди чече албайт. Ошондуктан биз чечишип берип коелу деген принцип менен жашап келгенбиз да. Мындан кийин дагы ошондой эле баратабыз. Сиз айтып атасыз, 10 жылдап, 20 жылдап мындай куралбайбыз депчи. Демек, мына сиз өзүңүз жактап келген парламентаризмдин курулушу кыйын экен да. Жок, жакшы жагын айтып коеюнчу эми. Жакшы жагы биз ошол кыялдагы парламентаризмге 10-20 жылда жетпейбиз. Бирок эң жакшы жери биз ошол парламентаризм багытына акырындан өсүп келе жатат. Элдин аң сезими. Элдин мына жок, азыр четке кагылганы турат да парламентаризм. Жок, документалдык түрдө ошондой болот да. Бирок иш жүзүндө бул парламентаризм деген бул эмне? Бул элдин билиги да. Туурабы? Бул элдин коомдон ошо курултай болобу, э? Курултай институту кирип калабы, ал жерде да элдин пикири айтылат да. Парламенттеги жанагы бир мандаттуулардын пикири элдики болуп калат, туурабы? Партиянын партиялык тизме менен келгендердин ичинен дагы мисалы Рыскелди Момбековго окшош баягы мындай бир көз караш принциби башкача, э? Өзүнчө бир көз карашы бар адамдар келип калат, Жанарга окшош, туурабы? Ошондойлор келип калат да. Ошентип отуруп кайра эле бир 20-30% парламентке ошондой өз пикири бар, ошондой ачык айтып тургандар келет. Анан бул нерсе боло берет. Бул нерсе боло берет. Мен ойлойм, Өмүрбек Текебаев, биз мындай космикалык ылдамдык менен Түркмөнстанга айланабыз деген пикири туура эмес да. Мен ойлондум, 1-2 айдан бери ойлондум. Туура эмес.
Андайга эл жол бербейт. Сөзсүз да. Эл жол бербейт. Анткени элдин аң-сезими мына биз уже 3-чү революцияны өткөрдүк. Элдин аң-сезими өзгөрдү. Мамлекеттик башкаруучулардын аң-сезими өзгөрдү. Карасаңыз, азыр мисалы Садыр Жапаровда бийлик абсолюттук бийлик бар да. Бирок ошого карабастан элдин пикири менен эсептешет. Ооба. Туурабы? Бул деле парламентаризмдин бир түрү. Элдик пикир, элдин каалоосу бул парламентаризм да. Биз ошол багытта баратабыз. Бирок эл азыр аны билбейт. 3 революция дегенде президенттик башкаруу болсун деп добуш берип койбодубу? Эл тажады, тажагандыктан ошондой берди да. Аң сезимди берген жок. Эл бул депутаттардан тажады. Депутаттар парламентаризмден эмес, депутаттардан тажады. Бирок эми бул депутаттардан тажаганы менен мындан жаңылары келип калбайт. А эмне үчүн парламентаризм болушу керек? Мына сиз түшүнүп бериңиз. Парламентаризм деген парламентаризм деген бул ошол жанагындай революция болбош үчүн, олку-солку болбош үчүн кеңешип кесип жанагы кеңешип кескен бармак урбайт дегендей чоң-чоң маселелерде ошо кеңешип кетсек, эл дагы нааразы болбойт. А биз чечтик да деп ошон үчүн болуш керек да. Биз мындай стабилдүү бири-бирибизди революция менен алмаштырып, бири-бирибизди куугунтуктап камабаган, мыйзам менен жашаган өлкөдө жашаш үчүн мына бул мыйзамды баардыгыбыз кабыл алдык. Баардыгыбыз шайлаган депутат, баардыгыбыз шайлаган парламент чечти деп ошол деңгээлге жетиш үчүн биз мындан кийин да парламентаризмге багыт алышыбыз керек да. Бирок бир нерсе болуп кетти. Ошол 5 октябрдан кийинки окуялардан биз парламентаризмден бир аз кетенчиктеп кетпедикпи? Анан кийин ошол учурда биз мисалы пресс-служба катары көптөгөн мына эл аралык ошол парламентаризм колдогон уюмдардан парламентаризмди бир эле мамлекеттин ичинен эмес сыртынан да колдоп турушат да. Эл аралык донорлор колдойт. Ошол жакшы сабаттуу эме болсо экен, мыйзам чыкса экен, жакшы адистер келсе экен депчи. Алар менин угушума караганда көптөгөн ошондой донорлор ошондой жардамдарды токтотуп коюшту. Кыргызстан бул парламентаризмдин багытынан тайды деп көп программалар, мен билген эле 2-3 программа токтоп калды да. Кое туралы депчи. Анан мен ошо жакында ошол биздин мурдагы 5 жылдык ишти анализдеген бир ошо эл аралык уюмдардын бир эмесине Zoom конференциясына катыштым. Анан ошо жерден айттым. Ошо жерден көп ошол эл аралык уюмдарга жете турган месседж бердим да, айттым. Силер Кыргызстан аябай Кыргызстанга оңой болуп парламентаризм мындай дүркүрөп өнүгүп аткан учурда колдоп, анан азыр кыйналып турган учурда артка чегингениңер туура эмес. Азыр кыйналып атканда дагы жардам беришиңер керек. Азыр жардам беришиңер керек. Силер андай оңой учурда любой эле тарап жардам берет. Оңой болгон учурда парламентаризм өзү деле өнүгө берет. А силер эмнеге кыйын учурда өзүңөрдүн программаңарды артка тартасыңар? Азыр беришиңер керек парламентке жардам деп айтсам, көптөрү туура дешти да. Себеби дегенде бул деген жөн эле жалкоолук, кайдыгерлик да. Парламентаризм кыйналып аткан учурда дагы ага жардам бериш керек. Бирок революция, анан төңкөрүп салам, анан кийин өрттөп салам, анан талкалап салам деген эме менен эмес, максат менен эмес. Жөн гана аң сезимди, билимдүүлүктү, элдин деңгээлин көтөрүү аркылуу ошол парламенттин жардамчыларынын, аппараттын, депутаттардын деңгээлин көтөрүү ошол багытта эле иштей берсе парламентаризм өнүгөт. Биз ошол парламентаризмдин өнүгүүсүнөн артка мынтип артка карай кеткен жокпуз. Азыр болгону гана жайлап эле калды да. Бирок баары бир бул өнүгү бар да. Мындан артка карай. Сиз келечегинде бул ыктымал өзгөрчү конституция кайра бат эле өзгөрүп, кайра башка башкаруу системасы келет деп ишенесиз? Албетте. Мисалы азыр Садыр Жапаровко, Жанар Акаевтер, бул Жеңиш Болдокматовтор кайрылып атпайбы? Сиздин бул азыркы конституцияңыз көпкө алып барбайт, биз тескери кеттик деп улам-улам кайтарып айтып атышпайбы? Эми ушул мына бир нерсеге көңүл бургум келет да, ушул эле депутаттар, мына Жеңиш Болдокматов, Жанар Акаевтер, Садыр Жапаров түрмөдө жатып атканда колдоп жүргөндөр да булар. Садыр Жапаровду. Эгер булар кошаматчы болсо, бир бийлик өзүнүн кызыкчылыгы болсо, азыр Садыр Нуркожоевич сизди колдойбуз деп барса, жакшы-жакшы кызматтарды бермек да буларгачы. Анан кийин жоонтоп депутаттар, жоонтоп саясатчылар колдоп жүргөн эле саясатчылар азыр мына Жылдыз Жолдошова, Жылдыз хан Жолдошова. Ошол сыяктуу көптөгөн саясатчылар калыс пикирин айтып аткан соң, демек бул азыркы президент деле, азыркы бийлик деле угат булардын сөзүн. Укпай койбойт.
Бирок бу келечекте деле ушул сыяктуу баарыл өзүнүн пикирин айткан саясатчылар бирок алардын сөзү сөз бойдон калып эле ушул эле сунушталган редакция күчтүү президенттик башкаруу парламенттин ролу алсыратылган. Ушул өткөн турбайбы. Демек мына келаткан чакырылышта кандайдыр бир бесхребетный деп коюп орусчасы мындай омурткасы бош, жүйүнү бош парламент болобу? Мындан дагы мен ошого кошулбайм да. Мисалы бул эми Кудай чече турган нерсе, элдин добушу чече турган нерсе да. Анан кийин Кыргызстандын тагдыры кандай болот, бардыгы багыл ошол биз эчтекеден чече албайбыз да. Ооба, кээ бир нерселерди эскери кетти. Бирок багыл мына азыркы 4-чү анан 5-чи, 6-чы созувтагы парламенттин эмеси мыйзамда конституция боюнча укуктары аябай жогору эле да. Бирок ошого карабай жанагындай бир жаман иш берди. Жалган жала сөзгө калышып, жаман бир кемсинтип аларды ошентип атышпады го. Жок, майыш берди да, президенттик администрациянын алдына майыш берди да. Ооба, ооба. Ким билет, балким тиги башкача мыйзамда, балким башкача иштеп кетет. Ким билет. Аны эми айта албайсыз да. Биздин кыргыз саясатчынын саясатынын өзгөчөлүгү ошондо да. Биз деги эле мына тиги мыйзамга баш ийбеген эл экенбиз да көпчүлүк учурдачы. Мыйзамдарга баш ийбей калат экенбиз. Кээде аябай бир күчтүү мыйзам болуп кетсе, мындай авторитардык мыйзам болуп кетсе, мынтип эркиндикти тилеп, эркиндикти эңсеп мынтип кыйкырып чыккандар көп болот экен. Аябай жумшак болсо кайра кошоматтан чуркап кеткендер андан да көп болот экен. Белгисиз экен да. Биздин эмебиз бир саясий жанагы эл аралык бир саясат таануучулар деле азыр Кыргызстан жөнүндө эчтеке болжомол айта албай калды да. Мына 3-чү революциядан кийин эчтеке деп айта албай калды. Биз бул өлкөнү түшүнбөйбүз деди да. Чында эле биз өзүбүздү өзүбүз түшүнбөйбүз, и башкалар да түшүнбөйт. Кызык. Ушул ойлончу маселе. Анан бир нерсе болуп атат да. Мисалы көптөрү азыр мен тааныган саясатчылардын көбү элечи эмнегедир 4-чү революцияны күтүп атышат да. Ушул Садыр Жапаровдун иши болбой калат, экономикасы мына конституциясы начар болуп калды, эл аралык уюмдары жактаган жок, эл нааразы болду, экономикасы начар болуп атат, мына кадрдык саясаты начар болуп атат, эми бул бат эле бүттү, эми жазга жетпейт, күзгө жетпейт, эмки жылкыга жетпейт деле деп атышат да. Бирок жетип да калыш ыктымал. Көбүрөөк башкарып Кыргызстанды алдыга да өнүктүрүп кетиш ыктымал да. Сөзсүз түрдө. Бирок мына ушундай нерсенин өзү мындай спекулянттык да. Анткени мисалы 3-чү болобу, 4-чү же 8-чү төңкөрүштөр боло берсе, ал экономиканы ушунчалык алсыратары бештен белгилүү да. Экономика алсыраса эмне болот? Азыркыдай кымбатчылык болот. Элдин чөнтөгү жукара берет, сомдун куну кетет. Башка-башка коопсуздук маселелери дегендейчи. Ошон үчүн революция болбош керек, тынч жашашыбыз керек. Сөзсүз да. Анан сиз айттыңыз, эмки чакырылыш балким күчтүүрөөк болот деп. Мен бирок ага ишенбейм, бирок күчтүү кылганга аракетти көрө берели. Ушуну менен бүгүнкү маегибизди соңуна чыгардык. Бизде конокто Жогорку Кеңештин пресс кызматынын мурдагы жетекчиси Ибрайым Нуракун уулу болду. Сизге чоң рахмат. Саламат калыңыз.